Мы хотим поддержать инициативу власти, которые хотят и желают провести честные выборы. Борбордық шайлоу комиссиясы бир мандатту округтардан өзірін көрсетіп, өтпей қалған талапкерлер менен жолығушы өткерді. Сіздер өзіңіздер сонуш қылдыңар, наоборот, бізді шақырдыңар десек болады. Талапкерлер шайлоу күні дауыш сатып алу, жер-жерлерді орын алғанын белгілеп, бұға тиіштігі барларға қандай жауапкершілік қаралғанына қызығышты. Ну как может человек, который никогда не был в Мурас-Ордо, набрать там 200-300 голосов? Его вообще в жизни люди не видели там. Он вообще на дебаты не выходил, на встречу не приходил. Люди его не... Как он мог? Только покупая голоса. Мы полностью это разделяем и готовы вместе, если есть какие-то предложения. Кандайдыр бир сунуштар бар болсо, чогу иштешүүгө даярбыз. Бизде ыкчам чара көрүү координациялык тобу бар. Мурда мындай топ иштешүү эмес. Азыр болсо кайсы жерден арыз билдирүү түшсө, сөзсүз аракет көрүлүп жатканы сиздер деле көрүп жатасыздар. 1,5 жыл аралыгында биз бул ишти жакшырттык десек болот. Арыз заттан улар кабыл алынат, чара көрүлөт. Талапкерлердин бири бул шайлоодо БШКнын доуштарды эсептөө системасындагы бузулу, доуш берүүнүн жыйынтыгына шек жаратып койду деген пикирде. Ал бардык талапкерлерди жөнү жок доомат кыла бербестен, мыйзам бузуулар боюнча дароо тийиштүү мекемелерге сотко кайрылууга чакырды. То есть очень важно для того, чтобы потом заявлять какие-то политические требования в отставку или там отменить выборы, мы должны прежде всего исчерпать все правовые средства, понимаете? К сожалению, статистика всегда на всех выборах, в том числе и на этих выборах, очень слабая. Люди не исчерпывают все возможности. Если какие-то в подкуп выявили, сразу надо обращаться в правоохранительные органы, дать сигналы. Если какие-то нарушения со стороны ЦИК, сразу обращаться, исчерпывать судебный порядок, доводить до Верховного суда. Парламенттик шайлоодон өтпөй калган талапкерлердин арасында жеңилип калганын моюндап, жалпы саясий өнүктүккө оң басым берип жаткандар дагы арбын. И перевыборы во всей стране, я считаю, это вообще нерентабельно делать. Почему? Потому что на некоторых участках прошли достойные выборы, прошли достойные кандидаты. Шайлоонун таза өткөндүгүн эч ким тана албайт. Мурдагыдай карусель сыяктуу механизмдерге бөгөт коюлган. Мажбурлап мамлекеттик кызматкерлерди шайлоого катыштыруу дагы орун алган жок. Ар бир шайлоочу өз каалоосу менен катышты. Бир гана нерсе, БШКнын маалыматтык баракчасында орун алган ката бүткүл шайлоо процессине көө жагууда. Бир мүчүлүштүктү бетке кармап, кырдаалды курчутууга аракет кылгандарга айтарым. Азыр өлкөдө абал оңой эмес. Мындан улам бир гана мыйзам жолу менен бардык нерсени чечсе болот. Мындай пикирге партиялык тизме менен талапкерлигин койгондор дагы кошулат. Эл шайлоодон саясий чыңалган кырдаалдан тажады. Азыр бир гана экономика, социалдык маселелерди чечүүнү ойлонуу керек деген пикирде. Тиги жылы мен дагы ушул эле шайлоого чыккам. Тиги жылы биз экранды карап турганда ошол 4-октябрь күнү кечки саат 8:30 деле эки партия 400 000 добуштан алып койгон. Ошол кезде митингге чыккан биринчи адамдардын бири мен болгом да. Эми бул немен дагы катачылыктары болду бул шайлоонун дагычы, бирок мындай эң чоң катачылык мен ойлойм СИКтики болду деп жанакы сбой менен. Бирок ошондо деле жаран катары мен ойлойм буну албетте мен деле жокко чыгаргым келет бул шайлоону. Бирок тилекке каршы бизде башка да нерселер бар. Бюджет деген бар, элдин жумушу деген бар, эл бар негизинен элечи. Анан кайра кайра эле шайлоону оюнчук алмаштыруу, оюнчук кылуу эле анан кайра эле мындай кылышыбыз керек, тигиндей кылышыбыз керек, кеч келе митингде жүрө бергенге болбойт. Мен ойлойм 80-90% бул шайлоо таза өттү деп ойлойм. Преференциальный системанын айырмачылыгы ошондо экен. Элиңизге иштеп берсеңиз, элиңизге сиз иштейткениңизди көрсөтүп берсеңиз, анда сиз жогорку кеңешке өтө аласыз. Талапкерлердин көбү БШКнын бюллетендердин көпкө саналып жаткандыгынан шек санашууда. Бирок маселе борбордук шайлоо комиссиясынын ишинде эмес, татаал жана жаңы аралаш добуш берүү системасында дешет адистер. Айтмакчы, бул тууралуу жогорку кеңештин депутаттарын шайлоодо иштеген көптөгөн байкоочулар да айтышкан. Өтө татаал бюллетендер добуштарды эсептөө, добуш берүү бланкаларынын бузулушуна алып келди. Талапкерлер шайлоочулар добуш берүү системасын жакшы түшүнө албай калышты деген пикирде. Мындай ыңгайсыздык шайлоо процесс сапатына таасирин тийгизбей кое албасы айдан ачык. Азыркы жаңы системага именно преференциалдык добуш берүү системасына өтпөдүк. Ошол жерден мисалы шайлоочуларыбыз саясий партияга эмес, ошол кандидаттарга да добуш беришти да. Ошол жерден мисалы түйшүктүн баары ошол борбордук шайлоо комиссиясына азыр түшүп калды да. Ошондон улам бул биринчи жолу ошондой системада өткөргөндүгү. Балким ошол жерден мисалы мүчүлүшүктөр болду.
Бирок бул мүчөлүштүктөрдүн бардыгын, мисалы ошол саясий партиялардын жана ошол кандидаттардын шайлоого чыккан саясий партиялардын жана кандидаттардын мисалы ишендириш керек да. Президент башынан эле айтты, административдик ресурс болбойт жана добуштарды сатып алуу деле токтотобуз депчи. Бул жерден мисалы ачык добуштарды сатып алуу же административдик ресурстун бул мындай ачык түрүндө көрүнгөн жок да, бирок жер жерлеринде кездешти. Ошол кездешкен жерлерде мисалы фактылар боюнча укук коргоо органдары чараларды көрүп атты да. Борбордук шайлоо комиссиясы кайсы бир участокто шайлоонун жыйынтыгы боюнча шек жаралып жатса, добуштарды кайра эсептеп чыгууга даяр. Тынчтыкбек Шайназаров ар бир партиянын IT адистеринен турган топ түзүлүп, маалыматтык баракчада орун алган катанын себептерин иликтөө ачык жүрөрүн кошумчалады. Белгилей кетсек, Бишкек шаарынын Свердлов жана 1-май райондорунда баарына каршы добуш бергендер көп болду. Мыйзам боюнча 2 райондо кайра шайлоо өтүшү керек. Добуш берүүгө укуктуу 3 миллиондон ашуун жарандын ичинен шайлоого келгендер 34% түздү. Бактыгүл Султанбек кызы жана Дил Абубакир уулу, ЛТР, Бишкек.